казакстанда эң узун транспорттук жер астындагы жол пайдаланууга берилди долбоордун жалпы наркы он миллиард теңгеден ашат сегиз жүз кырк метрлик туннель шымкент менен тараз шаарын бириктирет өткөөлдүн бийиктиги тогуз метр демек жүк ташуучу унаалар да тоскоолдуксуз өтө алышат адистердин айтымында азыр күнүнө орто эсеп менен жыйырма миң темир тулпар эки багытта жүрө алат туннелдин жанында айдоочуларга жана жүргүнчүлөргө ыңгайлуу болуш үчүн жол оңдоо пункту жана май куюучу жай бар ал тургай тик учак аянтчалары жана соода аймакт каралган ар участкеде өзүнүн карайтыны ар бир тілкеде көзөмөл видео камералары жана ичинде өзүнүн вентиляциясы бар өрт сыяктуу өзгөчө кырдаалдар келіп чыкса коопсуздук жагынан абдан заманбап туннель айдоочулар өзүбүз да Қуанып жатабыз жұртшылық көп жаңағы жолаушылар бәрі күтіп қуанып жатырмыз қазр жаңы өткөл батыш европа батыш қытай эл аралық транспорт коридорунун маанилүү бөлігі болып есептеледі басқаша айтқанда қазақстанның транспорты транзиттік потенциалды жогорулатууга түрткі берет дешет адистер